Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мээримдүү, ырайымдуу, боорукер Аллах Тааланын аты менен баштайбыз. Бүгүн өзгөчө сүйүнө турган, кубана турган күн болду. Бүгүн ушул группага жаздык эле. Аллах Таалам ушул Нурбек Ормакеев деген Жалал Абадтан мусулман бир тууганыбыздын үй бүлөсүнө насип кылган экен. Мына ушул муктаж үй бүлөлөрдүн муктаждыгын ушул береше мусулман бир туугандарыбызга жеткизип берген, муктаж үй бүлөлөрүбүздүн үнүн ошол март, жоомарт, жакшылык кылсам деген мусулман бир туугандарыбызга жеткизип берген ушундай бир микрофонубуз бүгүнкү күндө биздин фондубузга бир аз керектелип жаткан. Ошол 22 000 рубль которуп, ушул Нурбек ажыбыз үй бүлөсү атынан алып берди. Ал эми бул жерде турган штатив деп коет. Бул чоңу дагы бар, кичинеси дагы бар комплект. Буну Үсөн Жамалидинов деген ушул Бишкекте, Дордойдо военный кийим тармагында иштеген агабыз алып берди үй бүлөсү атынан. Аллах Таалам ыраазы болсун, 5000 которуптур. Ушул мусулман бир туугандарыбызга эмне дейбиз? Эми ушулардын жардамы менен канча муктаж үй бүлөлөрдүн муктаждыгын ушундай бир элибизге, журтубузга чыгарып, ошол муктаж мусулман бир туугандарыбыздын муктаждыгы чечилсе, мындайча айтканда, канча жакшылык иш боло турган болсо, баардык жакшылыктын сообу ушул Үсөн ажыбыздын үй бүлөсүнө, мына Нурбек ажыбыздын үй бүлөсүнө дагы барып тура берет. Ушул мусулман бир туугандарыбыздын үй бүлөсүндө дагы Аллах Таалам тынчтык, амандык, жакшылык, өнүгүү, өсүү, дин, шарият, куран берген болсун, иншалла. Дайыма ушундай бир берүүчү колдордон кылган болсун. Март, жоомарт, берешен, айкөл, чынчыл, колу ачык, сахий инсандардын катарын толуктаган келечек урпак, келечек зурияттарын берген болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Калган өмүрлөрүн дайыма ушундай бир жакшылык менен өткөзгөнгө Аллах Таала мүмкүнчүлүк берсин.